Тендерге бергенде жете турган кылып бериңиздер. Үзүлмө болду же дагы? Жете турган кылып бериңиз. Компания ошол өзүнүн немесин аткарсын. Алар өзүнүн то, что уткан нерсесин баллон түрүндө бизге алып келип берип Түшүндүм. атат. Жок, түшүндүм. Ошону көбөйтүңүздөр, көбөйтүңүздөр, ошону суммасын көбөйтүңүздөр. Суммасын көбөйтүп, көбүрөөк адамга жете турган кылыңыздар. Себеби мындай ар бир адам өзү келип кыйналбасын. Мамлекет, кудайга шүгүр. Ошон үчүн сиздер көбөйтүңүздөр сумманы бүгүндөн баштап, ошону айтып туруп. Тендерге койдук 2 миллиондон 450 сомдон бир баллон өтөт. Ушул жетиш. Канчадан алып атасыңар силер? 500дөн. 500дөн силерге 500дөн берип атат. Биз 450дөн алабыз. Жолдо жок да, эми жок болуп калып атат да, издеп. Азыр эми мына налоговый бар го, мынау налоговый, ошонун аркасында 400 сом тегерегинде заправка болот. Болуп атабыз. Ооба, ошол жерге барып алсаңыздар болот. Кечээ ламповый заводдун немесин катуу айткан. Алар болду, проблема жок, келген баллонду толтуруп беребиз, келе берсин деп. 50 алып келеби, 60 алып келеби, бизде маселе жок, толтуруп беребиз деп. Эртеге жөнөкөй маалда жабылса, жабыла берсин, ушундай маалда. Майсонуку бузулуп калган. Мукенден барып келип атат. Маалыматыңар барбы? Мукенден, Өзгөндөн барып кетип, бул жерде калбай калгандыр да. Азыр биз информация алдык, ушул неменин аркасында барсаңыздар. Азыр кечирип коесуңар, мындай эч ким неметпесе, мына жерде баардыгы элбиз да. Реальный нерсени айтып берели да силерге. Ал жерде неменин астында жок. Налоговыйдын астында жок. Милициядагы технический болот экен да, ал бузулуп калды. Мына киши бек болот экен. Бир бечара, Алла ажыр берсин, ушу кишиге азыр баллондордун дополнительный оборотуна коштук. Оштон ташып атат аравандан. Ушу бузук деп отуруп алган жери жок. Майлоосучу. Бирок жетишти. Ал заправка кылып келет экен, бул киши кеткен жок. Майосу толтурат, кечээ бизге. Жок, аны бузук болуп атат. Калыптыр деди го эмнеси. Ал бузук. Оңдоду. Азыр бүгүн кечке толтурса, эртең келтирип коет да. Бул киши неметти. Мына элдердикин азыр. Ар бирин булар карабаса, элдер өздөрү карабаса, азыр мынаны алмаштырыш керек. Регулировка кылдырыш керек. Ошону карабаса, мына Мен азыр келе айтып туруп, баардык немен информацияны алдым. Мага айтышты, бул мындай ошол жерге барса, толтуруп беребиз, келе берсин деп айтышты. Мына трассага көп түшүп, ушундан азыр чыгып кетпесе, минут сайын эсептелип атат. Мына аксакалдар, мектептердин мунун ташыганын көрсөңүз, лобовой неметтиргиздик, жардам бердик буларга. Эми болгон күчтү жумшайбыз ушул кислородду камсыздап Ош бергенге. Жеңилдеп атат да, Ош жеңилдеп атат. Ошондо жеңилде силер бир 100 баллон алып турса, акчасын мына элге эле просто силердин жардамыңар. Али областтан областка бири бирине жардам кылышат го, аравандар бар. Аларда мынчалык требование болбой атат. 100 баллон берип турса, наличка акчасын төлөп, өзү ортодо эле взаимосчет кылып турабыз. А берген кислороддун баллондорун Частниктердики. То есть өз сатылган. Силердин мамилеңер эле. Биз төлөп, өзүнүкүн өзүнүн ордуна берип турат элек да. Ошону берилбейт. Сен телефондорду алып, байланышып туруп, немелер. Силерге Азыр барып сүйлөшөлү. 100 баллон берсе, алар ордунан пустойну берип, алмаштырып турабыз, акчасын төлөп турабыз, силерге сөзсүз просто ошону. А биз только Бекболот аканы алып тура Бул беребиз. кишилер только Бекболот ака ошондо. Азыр айтып адамдар. Алар биз менен Ортодо перебой болбойт, сузак менен неме. Токтобойт. Түшүнүп берсин элге. Трасса токтобойт. Сизге Акчасынан Оштон сүйлөшүп берсе да, эми акчасынан элге түшүнүп. Эми мынаны пустой баллон болсо, жеңил, пустой баллон, пустой баллон туруп. Берип атат да, сен договор бүтсө дагы. Эмичи, жигиттер, мындай да, мен түшүнүп атам прекрасно. Ар бирибиздин бир тууганыбыз бар, налоговыйдун бирок аркасындагы мына жерге точно баардыгына берип атабы? кирбегиле. Бирден киргиле. Ар бир немелерге бирден киргиле. Ким деген экен? Бул жерде 100% вероятность болбой турган. Зона ошондой. 100%. Булар айтып атпайбы, бизге бербей атышат. Ошон үчүн очередь менен кирип, жерге точка алып. Азыр барган болсо, куюп берет булар, э? 11 адамга 11 адам туруп атат. 11. Налоговыйдун аркасында. Баардыгы, ар бир адам. Ар бирден. Ремзовдун ичи. 11 адам. Мына забордун артында да бар да. Точно мындай достоверный болот да. Жерде баллон проблема болуп атат да. Булар ал жерден алмаштырабы экен же куюп береби экен? Кетишпейт деп. Сиз берип атасыз да интервью. Жок, баллондору бар да. Толтуруп берет. Болгонун айттым мен. Ал жерде бир бала сүйлөдү. Неден сүйлөдү кечээ, баллон жетишпей. Мына налоговыйдын аркасында азыр айтып атат, барса алмаштырып берет, жок, куюп берет. Эми муну сүйлөсөңүз түшүнүшү болбойбу, өкмөттөн? Булар азыр 4 сом тегерегинде. 7-8 жылдан бери күнүгө 4000 сомдон алып атабыз да. Аны дагы караштырабыз, сүйлөшөбүз. Оштон алып келдим. Баары адам деле акча бар. Бербедиби силерге? Жерден калбай калды эле. Кечээ калбай калган да жок. Алейкум ассалам. Бизге бербейт, только сатып атабыз. Жакшы. Фонддун немеси. А кандай, жакшыбы? Ачык, биз өзүбүздү больницага өтүп катып атабыз. Андан сырткары булар да кошумча кылып берди. Мына трассадан жеткени. Шаарда канча жерде кислород куюп атат бүгүн, тактап бар. Эмне болду? Мүмкүн болсо, ценасын түшүрсүн. Мен башка. Ценасын түшүрсүн, өзүнүн ценасын да берсин. Ушуну бүгүн карап, тактап, канча жерде куюп атат, мына налоговыйдын аркасында деп атат, Байелдин жанында деп атат, баарын тактап туруп, ценасын аларга түшүрүп, болбосо специалисттер эсептеп чыгарсын, элге кыйнабастан арзаныраак баада берсин. Бизге бир күндө 8 сом 10 кетип атат да. Ойлоп, бүгүн күнүгө 4000, 5000 сомдо сатып алыш кыйын экен да. Ошону караңыздар, шаарында бул жакта биринчи вице-мэр, шаардын канча жерде болбосо тактап туруп, бул маселени чечиш керек. Бүгүнкү күнгө маселе жок, э? Жок. Кудай буюрса, кислороддор жетиштүү. Азыр баардык неме менен сүйлөшөбүз, азыр ушу майлуу дагы, ушу налоговыйдын аркасында дагы барабыз, тактап туруп, ценасын дагы айтабыз. Мен ценасын неме кылбайт экенбиз, азыр барып сүйлөшүп, аны эме. Сиз ушундай кылыңыз, бүгүн. Оштон эле, ошол азыр күндөн күнгө жетет арзан бир. Ош менен сүйлөшөбүз, Ош менен сүйлөшөбүз. Ордун алмаштырса, канча келет, кандай болот? Буларга да жеңилирээк акча келе турган. Кислороддорду алып барып туруп эле алмаштырып келдим, э? Кислороддор. Алардан баллон берип туруш керек болсо, силер биздин Жалал Абад областына жардамга, мисалы. Мындай баллон бериш керек. Баллон жетишсиз болот. Карасын эле, алар өздөрү оборот кылат, биз акчасын төлөйбүз. Ошто арзан да. Больницаныкы. Арзан түшөт да ошону. 40-тын тегерегинде, 40-тын айланасында биздики, оорукананын өзүнүкү. Ал берди, андан сырткары роддомдо запасной турат и детский турат, сиз азыр көрөсүз. Жана. Сиз мындай кылыңыз, Кубатбек, сумманы чоңойтуңуз, кислород көбөйтүңүз сумманы. Жок дегенде бир айга чоңойтуңуз, бир ай, ооба, азыр көбүрөөк кислород алып келип камсыздап бериңиз. Себеби мен түшүнүгүм боюнча, бул жерде 95 адам жаткан болсо, сиздики 30 адамдан жатат. Ошондой. Сиз 95 адамга ылайыкташтырып кислород алыңыз. Жок, биз суммасын көтөрө беребиз, бирок берип аткан ошол эле нерсе кетип атат да. Жок, ошону адамдарга жете турган болуш керек да. 60 бейтапка берилет бир заматта 60 Азыр 60. точка. 60 точка бар. Болгондо дагы Жалал Абад областынын кислороддун баллону. Тынбай берилип атат да, 60 Иә. бейтапка тынбай берилип атат. Тынымсыз. 60тан кеткен жок. 24 саат бою. Жок, 60-ы толук колдонбойт. Мынантип жеке өздөрү келип берип атат да. Мисалы, бирөө келип өзүнүн атасына, апасына берет, отдельно. Мындай болуш Берет. керек да. Ал точка өчөт. Эми жеке өзү өтө мындай болбой калган учурда алып кел десе, мамлекет камсыздаш керек. Ушундай маалда жарандарыбыздын ден соолугуна биз камсыз албасак, анда туура эмес болуп атат. Ошон үчүн сумманы көтөрүңүз, кислородду көбөйтүңүз. 30 эмес, бир бергенде ошо 60 адамга жете турган болгон болсо, калган 30-у берки концентраторлор менен. 60-ка ачканда азыр 15 мүнөттө бирден ыргый берет, э? Бир баллон 1,5 саатка жетпей Сумманы калат. неме кылсаңыз, тендерден уткан неме алып келет да. Улан, ошону көбөйтсө болот. Көбөйтсө болот, ооба. Жактан производствону ошону камсыз кылып бере алабы бизге ошондо? Ал жактан. Сиз тендерге бериңиз, чыгат компания, чыгат. Ошол немени камсыздап берем деген немелер чыгат, ал жөн эле чыгат. Даже буга окшогон эки немени камсыз кылса болот да. Транспортировкасы, жумушчу күч, баардыгы эле. Баардыгын. Проблема көп. Көбүрөөк көтөрүп бериңиз. Ошондой мыналарга да азаят да. Ооба, мына частный немелер ошондо сиз 8ден эмес, 2ден алып болот да ошондо. В любом случае мына отчет кетип атат го баардыгы. Булар ошол жетишпестен булар кошумча берип атышпайбы. Биз берип атабыз ачык эле, бир баллонду ачтык, кетти, кетип атат. Ошонун күчү жетпегендиктен булар кошуп атышат да. Ошо күчүнү жеткизиш керек. Кантип жеткирем? Дополнительно алыңыз. Дополнительно алыңыз. Дополнительно эмне? Баллонбу? Баллондон жок, бүтөрү менен экинчисин улай берем. Проблема жок. Баллонду берип атат. А то, что мына трасса кичинекей калат. По-моему. Трассаны кошуш Оңой эмес, анык. Жок, диаметри. Баягы көрдүңүз го сечение, анын сечениеси менен мунун сечениеси. Түшүндүм мен. Анда трассаны дополнительно койгула. Эки трасса койгула. Жасаш керек да. Азыркы учурда ал ишти аткарыш кыйын да. Муну Минздрав жасап берем де, муну тендерге буга акча жок жасайт. Бул и за 2 миллиона кетет. Болбосо эмеге жазайлы. Замечание. Силер эмне кылышты билбей жатасыңар. Давно уже жасап койсо болот, эгер кичине тыйын берсе, бияктанчы. Ошону. Номери бар, ал сүйлөшөбүз дагы. Обедтен кийинки чейин суммасын сметасын чыгарып бере турган болсо, анан биз мыйзамдуу жагын кантип акча бөлүп бере алабыз, кандай кылабыз, может, прямой заключение менен бирөөгө берип туруп, договор түзүп туруп, тез кылабыз десе эгерде буларчы. Мынуну жасаган, стандартный жасаган адам Кыргызстанда бир фирма. Монополист. Марча деген монополист. Марча. Бишкекке да коет, Ошко да коет, Жалал коет. Алар заводко. Жетибаев Аттокур ака деген, бул өзү бир какой-то ученый адам да. Азыр Ал заводко коет. Эми биздики дагы моундай неме болот да. Произвольный. Биз таш көмүргө койдук. Ошол жакшы иштеп атат. Биз өзүбүз койдук да, өзүбүздүн каражатка өзүбүз. Таш көмүрдүн больницасына ар бир немесине чейин кечээ күндө ачты го. Эми ал дагы кийин бузула турган болот бирок. Кислороддун немесин көбөйтүп кетсеңиз, мына адамдар айтып атам го, 8 алып келгендин ордуна может күнүнө экиден алып келсе, жеңил болуп калат да. Максимально ачык кылат. Максимально ачык кылат да. Ошону жеткизип бергиле. Булар өздөрү алып кыйналбасын. Биз максималды ачсак, булар, поставщиктар успеть этпейт бизге. Кислород камсыздай кылган. Үлгүрбөй атат. Азыр Бекболот аке деп келбей калды бул жерге. Барсак болот анын базасыначы, иш жүргүзүп аткан. Чындыгында успеть этпей атат. Жок, успеть этсе болот. Ош бар, Майлуу суу бар. Ошону Бул жерде Эгер биргелешип буяка совместно рахсат кылышыбыз төлөп берет керек да. турган, биз ташып беребиз буларга дополнительный. Максимально ачканарга. Ошол жерде Акчасын төлөп бере турган. жумушчу күч. Биз тоже 120 баллонубузду азыр жазган болсо, аяктан кокус болуп калса. Ошто бир эле арабандабы азыр? Арабан. Төрт арабанда. Эң арзаны арабанда. Арабан менен сүйлөшүп көрөйүнчү азыр. Эң арзаны арабанда. Арабан канча сомдон? Канчадан чыгат, айткын? 230 сом. 100 сом перевозкасы экен, э? Перевозка. 330 сом. 330 сом. Калганын бул накруткасын коет экен. 450. Эми анан муну көтөрүп, суун ояга кылып, буяка кылып, ошондой коюшат экен да булар. Расходун чыгарат да. Үстүнө бир 500 сом кошсо керек экен. Андан тышкары дагы бар да, эгер келгенден кийин бияка биз прямой кылып беребиз, эгер немете турган болсо. Азыр бүт баллондорубузду жыйыштырып туруп, Түшүндүм. дополнительный боло турган болсо. Элге жардам беришке биздики мындай кичинерээк болуп атат да. Эми чоңураак болсо. Мейли, Алла ыраазы болсун элге. Эми кичине жардам берип тургула. Ситуация ушундай. Эми бул бир эле Жалал Абад больницасында эмес бул проблема. Бүгүнкү күнгө кислород бар экен азыр, э? Бүгүн бар, эртеңкиге Эртең жок уже. Жок. Айта албайбыз, белгисиз бул. Эгер азыр Майлуу сай иштебеген болсо, Бекболот ака тура берет, машинасы турат бүгүн. Иштеп атат. Иштеп атат. Анда кетти. Жок, Бекболот ака Оштон ташып атат, Кумар ака. Билем. Кече сүйлөштүк. Азыр келди. Кече 50 немени алып барам деген Майлуу суугачы. 50үнү бүгүн азыр толтуруп берет. Жок, ал кишиники өзүнүкү заправка станция. Машинасы менен барат соң, бул жерге келип туруп куюп атат, аябай сонун болуп атат. Ал кишиники машина. Чоң емкость алып келет азыр. Жидком виде алып келет, анан бул жерге тараланып берет. Заправка кылат, станциясы бар да анын. Анда ошо емкость менен барат да, анда барып толтуруп берет. Ал киши өзү договору бар, аякта аныкы законный бүт бар жок. Бул жерге Кыскасы, азыр кислород проблема болбойт, э? Жок, берип атат, ана иштеп атат. Кечээ Токтоп калбайт. иштеп Эч кандай неме жок. атат. Калган маселелерди биз аракет кылабыз. Буларга объем аз. Объем аз. Айтам, Бекболот ака позволять этпесе, биз барып жүктөп келип коебуз, анын тыйынын бере беребиз биз. Мына алып аткан, мына бизде 24, 27, 30га чейин баллон кетет, а? Ооба. Күнүнө. 40 кетет, 40 кетет. Кумар, силерге 40тан берем деген. Көрүп атасызбы? Бул киши практически успевать этпей атат. Жасап куюп бергенге бизге емкостька. Вот проблема. Снабжение начар. Баллон көбөйтүш керек экен, бүт алдын ала эле, заранее бир күн. Кислородный пустой баллон керек. Бүгүн. Биздики бар. 250. Убакта неме жок. Тузак менен жалап, Октябрьский. Жеткирбей атышат, жетпей атышат. Просто бул жерде мындай эме болуп атат да, сатурациясы канчадан подтверждать этип Эң атасыңар. тяжелый бизде жатат да. Бул туура, Биз алабыз. туура. Областтан которуп атам. 20 сатурация менен дагы, 30 менен да жөнөтүп атат. Ал жерде больнойдун саны азыраак. Анан бизде больнойдун саны көбүрөөк. Анда 17 баллон кетет бизде сатурация бир күнү. Канча болсо, 17, 20. Бизде 40. Мени жаккандар эми аракет кылат, баарын сүйлөшүп, кислород Вообще кандай болуш керек? Ну, это подручными жасаган. Жок, мунун ичи трасса, ал жарылбайт. Жарылыш каерден? Жарылыш баллондон. Баллондук меники неменин ичинде турат. Ошонун ичинде только техник кирет да, биз алмаштырып беребиз. Балдар мурдуна жок ачат. Биз бергенден сырткары, биз берип атабыз го объемду. Андан сырткары балдар айтат: «Ой, мага дагы бир кылып кой», — деп. Жок, эми алып шакаде, алып чыкты. Бир жыл өткөн, уже биришип турган болду. Ошентип атып бойдон чыкты бул. Андан кийин берди эле койду. Эми жакшы, кудайга шүгүр. Мелис, биз реанимацияга кирип чыгабыз. Айткын. Көрсөтөм неме, кандай, как она кетиш керек. Азыр Фейсбукта сөз болуп жатат, Кумар Пазылович. Ошол ооруларды сактап калыш үчүн кандай аракеттер жүрүп жатат, мисалы? Дем алдыруучу аппараттар, кислороддор эмне болуп атат? Кандай болуп Кислороддун концентрациялары пока бизде жетиштүү эле, бирок анын күчү толук ушул оорулууга камсыз кылганга жетишпей, биз андан сырткары ушу суюк кислород менен, баллондор менен аркылуу бергенге муктаж болуп атабыз. Эми баары жакшы эле, ушу кичине гана тиги заправка кылган жерде азыраак кичине жетпей калып атат. Ошол себептен гана кармалып калып атабыз. Азыр анын дагы жеткирүү аракеттери жүрүп жатат да, э? Жеткирүү жүрүп атат. Анан губернатор өзү келип көрүп, азыр жардам берип атат. Аз чалам. Бул жерде детский отделениеге берилеби кислород? Бери детский отделениеге мына стандартный ушундай менен келет да. Ким деген? Ушундай болуш керек да. Мынандай болуш керек да, бардыгы. Мобул өчүп калган маалда автоматически заправка болуучу бул баллон булай иштеп туруш керек. Запасной баллон. А так могут. Хорошо, хорошо. Вот стандарт ушул. Заправка болот. Эмнеге ушундай койсо болот? Кымбат. Мына түгөнүп калсаңыз, берден Манас ака, сиз кайсысын ачып коесуз? Бир гана канча единица кетти? Азыр канча бар? Азыр 33 бар. 33 бар, а? До нуля. Полный кылганда канча болот эле? 70, 89, 90га чейин. Ошончо тыгат, ушунун ичи сиңирет. Ушул күнүнө 5тен 10дон единицага азая берет. Эгер бул түгөнүп кала турган болсо, мына запасынан кармап турат. Балдардыкы бул. Бул жерде реанимация, недоношенный, грудной отделение, постоянный кислород жүрүп тургандар. Андан сырткары биз мынаны камсыз кылып турабыз, кармап турабыз ушу. Бул Булар детский немеге да? Детский стационар, операционныйна чейин барган. Полностью стационарга ушу менен камсызлаган. 38 точка бар да. Точно такой же роддомдо бар. Түшүндүм. Муну алып туруп тек коюп болбойбу? Биякта дагы балдар да. Балдарга бул неме менен жетишпейби? 38 точка бар. Бу жерде андан көбүрөөк кислород жуткандар бар. 38 точка бар жерде. Реанимационныйда күнүнө 15-16 бала такай ушу кислород. Ушу кислородду жутуп эле турган оорукана да. 10 күндүк балдар бунсуз жашай албайт. Мына муну көтөрүп алып, булар муну жүктөшөт, муну түшүрүшөт, тигини жүктөшөт. Ушу аксакалдан дагы бирөө бар. Азыр мына абалды эске алып туруп, ооба, аз туруп туруңуз анда. Биз Ушул абалга байланыштуу мына подрядчик назначение туруп көрүп атса деп. Эгер неме болгон болсо, биз жазып берели эртең. Өкүлчүлүктүн атынан жазайлы. Ушундай ситуацияны чагылдырып туруп, биз жазып берели. Дополнительно азыр немени, кислородду көбөйтпөсөк, көрүп атасыздар. Түнү менен токтогон болуп, түнү менен звонок болуп чыкты. Эмне болуп атасыңар, эмне болуп атасыңар? Кандай кислород жок? Кислород жетишпейт. Неправильная информация кетип Да. чын. Ошону Это же болгон сиз жок. өзүңүз чыгып, туура түшүндүрүп айтып коесуз да. Бизге бир немени бөлүп берген, мен ташып атам. Нормально. Мунун сечениясын көрдүңүзбү? Муну. Көрдүм. Мына. Бул кандай менен кеткен? Тиги кандай менен кеткен? Мына. Вот где проблема. Ошого бүгүн, Умар Фазылович, сиз дагы кечээки неме боюнча эме берип коюңуз. Сиз дагы кечээки кулгулун боюнча президент аппарат, президент назначение. Ал жактан бизге чыгып алды. Бир да реакцияңыз жок, бир да түшүндүрмөңүз жок деген эме. Ошон үчүн бүгүн азыр ушундай күнүнө бери мындай болгондо, бизде болбойт. Ичин көрөсүзбү, кандай болуп кирген? Стандарттын. Кандай болуп? Кандай болуп кирген? Майли, майли. Реанимационный. Реанимационный.